Ассалому алейкум, Тай базар Кербенчи KG YouTube каналынын катталуучулары. Азыр сур тай десек да болот, саман сары тай десек да болот, ушу тай сатууга чыкты. Азыр ээсинен маалыматын алып беребиз. Куба, бул породалары кандай? Атасы дончак паспорту менен, энеси английский менен араб аралаш. Атасы дончак, энеси англичан менен араб смешанный экен, бирок тумшуктары ошого окшош экен арабка. Буту, колу таптаза. Бул жашы кандай? Жашы 1 жаш 3 ай. 1 жаш 3 ай, 1 жаш 3 ай. Кечки кулун. Сентябрда туулган экен. Буту колдору таза, буту колдоруна жооп, э? Колуна жооп, таптаза, сыйрылгандары жок. Буту колдору таза экен, сыйрылган, урулган жерлери жок. Эми ден соолугу этинен эле көрүнүп турат, семиз экен. Нары карап жетелесең эле, арка жактарын көрсөтөйлү. Арка жакта чатаяктар дагы, чатаягы дагы жакшы нерсе экен, сындуу нерсе экен. Ош, Бишкек, Кыргызстандын ичине доставка бар. Бастыра бер. Арка жагын көргүлө, кайтара бер. Мына көргүлө, туугандар, баскандары да жакшы экен. Кайтара бер. Адрес: Бишкек, Ленинский, Аламдинский район, село Ленинский. Бою канча бар? Боюн өлчөгөнсүңөрбү, э? 1.50 плюс. 1.50 плюс экен бою.